Эрди көрсөткөн Талант Турдубаев менен Эрлан Буугачиевке депутаттар ыраазычылык билдирип, анан сыйлады. Эскерте кетсек, алар Бишкектин көчөсүндө жол чарагы иштебей калган учурда патрульдук милицияны күтпөй, унаалардын тыгыны жок өтүшүн камсыз кылышкан. Борбордогу негизги көчөлөрдүн кесилишинде уна тыгынын болтурбай өз эрки менен эрди кылгандар тууралуу Мээрим Бакир кызы. Талант менен Эрлан борбордогу көчөлөрдүн биринде жол чырак иштебей калган учурда айдоочуларга жардам берип, унаалардын өтүшүнө шарт түзгөн. Алар айрым адамдар сыяктуу кайдыгер карап тура алган эмес. Бул мырзалар социалдык тармакта учурда хитке айланды. Эрди кылгандар тууралуу видеону кимдир бирөө интернетке жайгаштырган. Эскерте кетсек, 1 апрель күнү Ахунбаев жана Манас проспектисинин кесилишинде жол чырак иштебей калып, жыйынтыгында унаа тыгыны жаралган. Патрулдук милиция келбей койгон учурда айдоочуларга жол ачып бериш үчүн Талант менен Эрлан 2 саат бою жол кыймылын жөнгө салып турган. Ал учурда нөшөрлөп, жамгыр да жаап жаткан болчу. Окуяны көргөн формачандар болсо, кол шилтеп гана көрсө да көрмөксөн болуп акырын жылып кеткен. Бирок бир нече күндөн кийин жумушуна кайдыгер мамиле кылган ал кызматкерлер иштен алынды. Кечки 9-10 чамаларында регулировщиктер жок экен. Анан ошол тарапка келип калсам Талант деген бала зонтик менен регулировка кылаттыр да, регулировка кылаттыр. Анан ошого байланыштуу мен буга жардам берейин деп ошо жерден жезла менен шкыртып алып барып бергем да. Анан мен алып барып бергенден кийин бул бир где-то 10 мүнөттөн кийин бул чарчаганбы же суу болгонбу жеке чыгып келди да. Чыгып келгенде карасак кайра ушак пробка болуп калды. Анан ошону өз мойнума алып мен чыгып анан ошондон регулировка кыла баштадым. Белгилүү болгондой, мырзалар жол кыймылын биринчи жолу жөнгө салып жаткан жок. Жана бул тармакта биринчи эмес. Элдин ыраазычылыгына ээ болгон жигиттер мурда кыймылды жөнгө салуучу жаш кызматкер сынагынын да катышуучулары болгон. Мээрим Бакир кызы, Бекназар Шерманбетов, Коомдук 1 канал.